Куудул банки затын сактоого шектелип кармалды. Шоу-бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрүнүн бири укук коргоо органдары тарабынан кармалганын жеке булактарына таянуу менен айрым басылмалар жазып чыгышкан. Маалыматка караганда кармалган жарандын жанынан банки заты табылып, бул факт банкизат сактоо беренеси менен катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Териштирүү иштери жүргүзүлүп, анын негизинде баш коргоо чарасын караган Лейлек райондук соту 26 октябрда кылмышка шектүүнү 2 айга камакка алган. Бул маалыматты тактоо үчүн Бишкек шаарынын ички иштер бөлүмүнүн башчысынын маалымат кызматына телефон чалуубуздан майнап чыккан жок. Чалууларга эртеден бери эч ким жооп бербей жатат. Бирок кармалган жаран шоу-бизнестин кайсы өкүлү экендигин иликтеп көрүп, өздүк маалымат булактарыбыз аркылуу кармалган жаран Куудул ырчы Жакут Сыдыков экендигин билдик. Жакут Сыдыков учурда тергөө абагында кармалууда. Булак Назар Ньюс Кейжи.